Ассаламу алейкум, ардактуу Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандоз балбандар. Биз бүгүн Ноокаттан салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Тажы Кыштак айылында турабыз. Тажы Кыштактан Неаматулладан бир күчтүү ушул бурулат сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Кандай ат болду, Неаматулла маалыматты берет буюрса. Неаматулла, ассаламу алейкум. Ассалому alaykum, aka. Саламат, ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Tinch, aka, o'zingiz? Бир аттын күчтүүсү келип калыптыр, жаныбар, а? Xo'rozi keldi, xo'rozi. Оо, өтө квадрат нерсе го. Aka, to'rt burchak ot, aka. Төрт бурчтек. Бурул ат чыгат экен да, жаныбар, а? Үстүлөрү да бөлүнүп калыптыр, а? Ot figurasini qarang. Сынды берип коюптур. Aka, chapqoyoq, tut qo'l, bar jo'q. Bo'ldi. Токтотчу, мынанда атты бир маалыматын жеткиреличи, баш кабагын көрсөтүп. Aka, ot мына ko'krakni qarang, мына ko'krakni qarangda, aka. Мына qamchi bilan почти bizdek ele bo'lib turadi, aka. Көкүрөк демени бериптир, жаныбар, а? Bar jo'g'i kelgan ot, мына ko'krakni qarang. Tut qo'llari chiqmay qarmataveradi, aka. Бул жоош экен, а? Juvosh, aka. Эми бул бурулдун жашынан баштабайлыбы, неме? Yosh, aka, 3dan 4ga ketdi. Азыр ошондо бышты, 3 жаш. Ооба. Мына кыш келип, жаз келсе, 4 жаш. 4 жашар. Ошондой түшүндүрүп коеюн. Өзбекстанда көрүүчүлөр көп жазып атат. Ot Кыргызстанда жаз келбейт экен деп. Tut qo'l bar jo'g'i kelgan, aka. Жоош нерсе экен, а? Ат совсем juvosh, aka. Жаш экен да. Жаш, aka. Мына Буйруктарын карматат экен. Aka. Туяктары таза, Tuyoqlar, казыктар. aka, bar jo'q toza, unchiqda qarmataveradi. Така кагылыптыр. Taqa qoqildi, aka. Бул эми кайсыл жерден келген, Bu Неаматулла? Rossiyadan kelgan, aka. Россиядан Россиядан келгенби? Келген. Бою канча чыгат эми? Bo'y, aka, 70 deyin, aka, 68ga o'lchaversin. 68ga? 70, aka. Ikisi 50 aka bu. 68ге өлчөп алат алган адам. 68ga o'lchaveradi, aka. Бул ошондо чабылдуу Россиядан качан келген? Rossiyadan, aka, bultur keldi, aka. Былтыр келди. Чабылдуу кандай болуп атат бул? Bultur kichkina kichkina buna bola uyratib, o'zi kichkina yo'lga soldi, aka. Bola tarbiya kerak bo'lyapti. Тарбия керек. Tarbiya kerak. Buna endi yosh polvonni kichkina minib uyratdi-da. Жаш чабандас мени үйрөтүп атат. Otasiga iylab kelib oldirgan buni. Мына otni qarang. Нарагына турчу. Көрүнбөйт экенсиң, Неаматулла. Ot cho'ng ot, aka. Чоң ат экен, а? Cho'ng ot, cho'ng ot. Жашы жаш экен эми, бул дагы өссө керек, а? Bu o'sat, aka. Жеп ичкени териде турат. Aka, ot совсем bor jo'q kelgan, aka. Азыр бул багылып турабы же минилип жүрөбү? Yozchi 10 kilodan jem yedi. Мына qursoqni qarang, aka. Мына qursoq. Жемге тойду. So'rini qarang, bo'linib qolgan. Бул эми чыктыбы багуудан? Emi 4 kun bo'ldi, aka, minganina. Мында атты чаппайбызбы? Yo, chopmaymiz, aka. Мында бир мындай бастырчы. Keyin bostirib qo'y. Көрөлүчү басыгындагы. Qoqpay, qoqpay qolsin, aka. Мына атты сынын көрүңүздөр. Ошондо бул туруп калган. Turib qolgan, aka. Yozi bilan jem yer, aka. 10 kilodan jem yer. Любой ат мингенге да билинсе керек, а, мындай этини. Ot minib, uloq chopib yurgan ot odamlar tushunadi, aka, buni. Сынды бойду берип. Toza borsin, aka, ot. Кличка коюлганбы, коюлган эмеспи? Кличкani, aka, qo'ymadim, aka. Кличка коюлбады. Qo'ymadim. Бурул эле. Бурул эле. Бурулушту. Мына аттын палбанына мындай жаш, жакшы тарбия берип, ат кылам деген мындай жоон жолпу чоң ат издегендер көрүңүздөр. Жаккан болсо, Неаматулла менен байланышасыздар, туугандар. Неаматулла, эми бунун баасы канча болду? Boshida, aka, sotadigan qilib aytamiz, aka. Yaqin qilib, aka. Максат сатыш керек. Maqsad sotish kerak, aka, buni. Biz akamni ko'z bu yaxshilikqa sotdik, aka. Жакшылык иштерге. Yaxshilik ishlarga sotdik, aka. İşte kiyim kerak dedi, shu qo'ydik, aka. 18 deyin, aka, 6,5 kam bor, aka. 6,5 миң. 6,5 kam bor. Кеми сүйлөшүүлөр болот, а, буюрса. Номерлериңи айтып өтсөң эми. Akamnikini, o'zimnikini qo'yamiz. Мына, туугандар, атты көрдүңүздөр. Экранда көрүп турган номерлер менен байланыша бересиздер. Чыгарылышыбызды жыйынтыктадык. Саламатта калыңыздар.